Атам жөнүндө аз билем, бирок Ислам 2010 жылы 7 апрелде Оккочкан атасы Эрлан Өмүралиевке Куран окуп эскерүү үчүн Атабейитке келди. Ал атасын баатырларча курман болгон деп билет. Я знаю то, что мой отец за отдал свою жизнь за народ. Мен атам чындык үчүн эл үчүндө баатырларча курман болгон. Ошондо мен 2 гана жашта элем. Атам тууралуу үйдөгүлөр ар дайым айтып турушат. Мен атамды жакшы көрүп билбей калсам да, аны менен сыймыктанам. Ал эми Ашырбек Бүтүнбаев жакындары менен агасы Адыл Өмүрбек уулуна багыштап Куран окуганы келген. Агасы 2010 жылдын 7 апрелинде Ак үйдүн алдына өз саясий укуктарын коргоо үчүн барып шейит кеткен. Агам 64 жыл бул полиграфта иштеген. Көп жылдан бул баягы каргалышуу окуяда мен ушу Ак үйдүн ичинде болуп калдым да. Анан аябай жамгыр жаап катуу ошо биринчи эме болгондо, зыч болгондо үйүнө барып чечинип келип кайра келген да жеген бошондо. Болбой эле барба десе болбой келген да Ак үйүн астына. Анан ошондо бир убактар ок тийип калыптыр. Мен Ак үйүн ичинде форма менен тиги балдар менен Ак үйүн ичинде болчумун. А бул сыртында ошо балдардын эли менен жүргөн да. Анан ошондо ок тийип калып. Анан ошо ичине ок тийген экен, ошо иши больницадан экинчи операциядан жан берип калды ошо. Бир тууган агам болчу. Өзү Кореяда көп жыл иштеген, 9-10 жыл. Эмгеги жакшы эле сиңди, эки эркеги, бир кызы бар. Атабейитте апрель элдик революциясына курман болгондор эскерилди. Мамлекеттик катчы Сүйүнбек Касманбетов, президенттин Чүй облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Канат Жумагазиев жана апрель окуясында Оккочкандардын жакындары мемориалга гүл коюп, курман болгондорго багыштап Куран окуп эскеришти. Биздин өлкөбүз бул күндү унутпайт. Жыл сайын аз дектеп, ардактап, гүл коюп, баатырларыбызга башыбызды ийип таазимдүүлүк келе жатабыз. Булардын өмүрү өрнөк. Булар жөнүндө тарыхта кеңири маалымат калды. Биздин келе жаткан муундарыбыз, артыбыздан келе жаткан ушундай баатырларга таазим кылуу, баатырларга баш ийүү жана алардын өмүр баянын дайым эстеп жүрүү биздин салтыбызга, наркыбызга туура келет. 90 жакын кишинин өмүрү кыйылган апрель окуясына быйыл 14 жыл болду. 2010 жылдын ушул күнү Кыргызстан калкы өзүн тарыхый процесстин жигердүү катышуучусу жана бийликтин чыныгы ээси экендигин бүт дүйнөгө даңазалаган. Ошол эле учурда 7 апрель эгемендүү Кыргызстан тарыхында орду толгус жоготуулардын, кырчындай өмүрлөрдүн кыйылышы менен коштолгон каргашалуу күн катарында калды. Арадан канча мезгил өтсө да шейит кеткен апрель баатырлары эч качан унутулбайт. Автандил Бактыбеков, Аскар Маратов, Жакшыл Исаков, ЛТР, Чүй облусу.